Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Бүгүнкү сатууда орловский бар, туугандар, кара кашка, 1,5 жаштагы. Азыр маалыматын алып беребиз. Нуржигитке тайдын маалыматын бериң эми. Тай Россиядан келген, Абакандан келген. Полторашка, жасар чыгат. Жаска кунан чыгат, э? Бой 1,50дөн өйдө, өлчөдүк. Бой 1,50дөн өйдө. Порода орловский. Орловский. Энеси менен жүргөн видеолору бар. Ата орустар ручной бирден экиден кармайт го. Ошондой бээнин баласы, энеси өтө чоң. Ручной экен да, колдо турган экен кулун кезинде. Атасы дагы ошо конзаводдон качырган экен да. Таза орловский. Азыр ден соолуктары кандай, ичип жегендери? Арык келди эле, кичине оңолуп калды, жем жегенди үйрөндү. Жем жегенди үйрөндү. Жем жегенди үйрөндү, эки маал жем жейт азыр. Энеси дагы чоңбу? Энеси чоң, тору бээ. Видеосу бар сизде, э? Энеси видеосу бар, анан жөнөтөм. Муну энесин конзаводдон токтоткон бекен? Конзавод экен да, бир кара айгыр бар эле, чоң айгыр. Таза чисто орловский, орловский экен да. Чисто орловский. Туяктары, буту, колу таза, э, тайдын? Колдору таза, шишиги урулган жерлери жок. Жакындан да бир көрсөтүп коелу буттар. Туяктары. Кыйма туяк дейби. Дареги, туугандар, Аламүдүн, Ленинский, э? Аламүдүнский район, село Ленинский. Кара кашка, моюн узундуктары да жакшы. Мунун баасы канча? Баасы 160 000. 160 000. Кеми барбы? Кеми бар. Кыргызстан ичи жеткизүү бар, э? Кыргызстан ичинен доставкалар бар. Баасы 160 000 экен, туугандар. Кеми кандай, жакшы эле болобу? Түшүрүп берем, ооба. Шошобуз да. Не Чалышсын, келгенде э? 130 000гө бербейби бул. Келгенде. Арык кезинде болгон. Жакшы. Жаныбар тоголок кашка экен да. Булар кечеги рейс. 10 күн болду келгенине. Бой аркасында, жамбашында краскалар болуп. Келген 10 күн болду да. Булар жолдо кыйналып калды окшойт, э? Буту арык келишти. Документ бүтпестен баш 20 күндөн ашык камалып турду да. Семиз айлар эле бар. Ошол артып кетти. Негизи узун тай экен, э, буту, Узун тай, колу, моюндары. Моюндар. Болсо деген. Эми ата энесин тастап эле чоң нерсе болот да. Өткөнкү саткан тайларыңыздан жакшы эле түшүп бердиңизби? Жакшы эле түштүк. Алды жакшы кетти. 160, 170, 260ка чейин кетти. Анан арыгыраактары уштар эле да. Анан кечээ 2 күн болду, дагы келди. Дагы жаңы партия келдиби? Жаңы партия жети баш келди. Аларды да чыгарабызбы? Алар бүгүн чыгарат. Болду, мына, туугандар. Канча баш келди? Жети баш келди кийинкисинде. Жети 2 күн баш болду келди. ал 2 келгенине. күн болуптур келип. Алар семиз келди, эртең келди. Анда тайлардан варианттар бар экен да дагы, э? Бар, Чекесинен таштап жөнөтүп сүйлөшсөңүз болот. 15 тай бар, келип көрсө болот. Каалаган тандап, э? Каалаган тандаса. Мына, туугандар, дареги Чүй облусу, Ленинский район, село Ленинский, э? Аламүдүн Ленинский. району, село Аламүдүнский. Ленинский, болду. Ушул дарекке келе бересиңер, туугандар. Биз номерлерин жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыгып, сарайына келип көрүп, тандап алсаңар болот.